Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Түз эфирде Сары Сеп, студияда мен Мурат Жолкеев. Эми бүгүнкү биздин темабыз 25-26 ноябрда өтүүчү элдик биринчи курултайга багытталмакчы. Ал жөнүндө кененирээк маалымат алуу үчүн атайын студиябызга биз ушул курултайга шайланып алган делегаттарды чакырганбыз. Уруксат берсеңиздер, сиздерди тааныштырып өтөйүн. Каныбек Сарымсаков Сокулук району боюнча курултайдын делегаты жана ошондой эле Уран Рыскулов Москва району боюнча курултайдын делегаты. Урматтуу делегаттар, студиябызга кош келиптирсиздер. Саламатсыздарбы. Эскертип өтөйүн, түз эфирдеги сиздерге айтылып жаткан ушу биринчи элдик курултайга сунуштарыңыздар, пикирлериңиздер же ойлоруңуздар болсо, анда 67-01-91 сандарын терип түз байланышка чыксаңыздар болот. Урматтуу коноктор, биринчи эле суроом албетте теле көрүүчүлөргө жана мага кызык болуп атат. Сокулук жана ушул Сокулук Москва райондорунда сиздерди 5-ноябрда мына делегаттарды шайлоо жүрдү. Кандай тарихте өттү? Кандай өттү, кантип шайландыңыздар, ушул жөнүндө маалымат берип кетсеңиздер. Биздин айыл өкмөт 7 айылдан турат. Ошол ар бир айылда жыйын өткөрсүп, ошол 50 киши чогулду баягы жыйынга. Ошо 50 киши чогулуп анан келип 2 кишини тандаган. Анан ошол айылдык жыйында мен өзүм катышпай калдым ошо жумуштар менен. Анан ошо аксакалдар өздөрү чечим чыгарып мени баягы 50 кишиге делегат кылып жибериптир. Ошо 50 кишинин ичинен ага катыштым. Ошол жерден 7 киши суурулуп чыгып анан 7-өнүн экөөбүз тандалып чыктык. Сиздерде? Албетте, бизде деле ошол баардык аймактарда өткөндөй эле бизде да биринчи айылдык курултай өтүп чыкты. Ага 40 ашык делегат катышты. Ошол жакта бул 5-ноябрга чейин да бир ирет баардык делегаттар чогулган. Курултай эл чогулуп курултай делегаттарын шайлаган 40 делегаттан турган. Андан кийин ошол күнү айылдык курултайдын төрагасын шайлаган. Андан кийин 5-ноябрь күнү бүткөл өлкөбүздүн айыл аймактарында ошол жергиликтүү курултайлар өттү. Ал курултайда жана ал белгиленген маселени, көйгөйлөрдү көтөрө турган көйгөйлөрдү, андан тышкары 2 делегатты республикалык деңгээлде элдик курултайга жөнөткөн. Анын бири мен болдум. Анан өйдө да жогоруда сурооңузду айтып кеттиңиз, баягы бийлик өкүлдөрү катыштыбы, кийлигишүүлөр болдубу деген мен кескин нерсе жок деп айтам. Анткени биздин айыл өкмөт башчыбыз кийлигишүү дагы эмес, залда отургандан коркуп, баягы кийлигишүү болуп калбасын деп залдан да чыгып кетти. Эң жакшы. Бул жерде бул курултайдын айырмачылыгы ушунда да болуп атат да, делегаттарды тандоо маселесинде. Мурунку бийлик өткөзгөн курултайларды көрүп келгенбиз. Администрация башчылары, айыл өкмөт башчылары келип, сен барасың деп эле жөнөтүп коюшчу. Баардыгыбыз эле билебиз да. Мунусунда болсо эл өзү чогулуп, ар бир айыл аймактарда чогулуп өз делегаттарын өздөрү шайлашты. Жакшы. Мына көйгөйлөр деп сөзүңүздө да айтып калдыңыз, урматтуу Каныбек мырза. Негизи эле баягы Сары Өзөн чүйдүн эмес, жалпы эле Кыргызстандагы бүгүнкү көтөрүлүп аткан маселелер жана көйгөйлөр бирдей эле деп айтып кетсек болот да. Буга чейин келген сиздердин кесиптештериңиздер, ушу делегаттар өз сөздөрүндө бул маселеге кененирээк токтолушкан да. Буга сиздердин ушу мисалы эле Москва жана ошондой эле Сокулук районундагы өзгөчө бир дагы маселелер көтөрүлгөн учурлар кездештиби? Негизи сиздерге кандай талаптарды коюшту? Мурдакы биздин кесиптештер келип сүйлөгөнүн биз уктук. Укканда ошол талаптар, баягы өтүнүчтөрдүн баары оп окшош. Эгиз коосудай. Мисалы Москва районунда ошо бизде Төлөк деген чек арадагы айыл өкмөт бар, ошону статус алып берүү жөнүндө. Маданият үйү жок ошол билген районунда. Москва районунча маданият үйү. Маданият үйү талкаланып, үй сарайга айланып калганда ошону оңдоо, анан жол маселеси, ушул 3 маселени көтөрүп чыккан. Ошол кечээ болуп турсак ошондой эле маселе Жайыл районунда, Панфилов районунда. Анан мен ойлойм да, бул курултай деген бул эми ошол айыл өкмөттүн деңгээлине чүпөй, айылдын деңгээлине чүпөй бир мамлекеттик түзүлүш, мамлекеттик келечеги жөнүндө сөз сүйлөнө турган бир чоң идеологиялык бир иш чара болсо деп ойлогонбуз да биз. Эмне үчүн дегенде
жанакы проблеманын баары ошо жергиликтүү ошол биз акимдерди чакырган, шайлоо өкмөттөрү чакырган сөздүсүн жыйында. Алар деле моюн алган, ал проблеманын баарын ошол жерден чечсе болот жер-жерден. Биз бияка ошол эми республикалык деңгээлге башка бир маселени алып чыксак, масштабтуу мамлекеттик деңгээлде чечиле турганчы. Ошон үчүн мен ойлойм, бул курултайдын биз сакральный ыйык маанисин жоготпой, ошонун баягы төмөнтүгү айылдагы деңгээлге алып барбай, баягы арыкка, сууга алып барбай, бир өйдөрөөк башкача ой жүргүзсөк депчи. Сөзсүз түрдө анын маанисин жөнүндө сизге суроо берем, мен суроомо жооп берип койсоңуз. Албетте, бизде азыр ар бир айылда, ар бир айыл эмес, ар бир көчөдө көйгөйлөр көп. Бир айылда үч эле маселеден эмес, 300'дөн ашык, 3000'ге жакын ар бир үй бүлөдө көйгөйлөр көп. Анын бардыгын тең баягы ушул курултай чечет деген бул жаңылыш пикир азыр коомдо да айтылып жатат да. Бул жерде эми ушул айыл аймактан көтөргөндө мен да айта кетейин. Саз айыл аймагынан үч маселени көтөргөн, бул спорт комплекстин жоктугу, баягы маданияттын үйүнүн жоктугу, анан таза суу маселесин көтөрүп келген да. Илгертен биздин айылда таза суу түтүкчөлөрү эскиргендиктен, баягы союз маалында салынгандан азыр ыпырап өзүнөн өзү жарылып атат да. Ошондуктан ушундай маселелер көтөрүлгөн. Андан тышкары азыркы учурда баягы бизде айылдык курултай өттү, айыл жергиликтүү деңгээлде райондук жыйналыштар болду, андан тышкары облуста жыйналыш болду. Ошол жакта мени облустун делегаттарынын атынан, Чүй облусунун делегаттарынын атынан төрага кылып шайлашкан делегаттар. Анан ошол Чүй облусу боюнча да карап келсем, сиз айткандай окшош көйгөйлөр чыгып атат да. Көбүнесе социалдык жактан маселелер чыгып атат. Социалдык маселелер. Ошол эле мектептин жетишпегендиги, ошол эле больница куруу маселелери, ошол эле бала бакча куруу маселелери, инфраструктура маселелери, жол жазоо, таза суу деген сыяктуучу. Бирок ушул жаңылыш пикирди дагы мен эмне үчүн жаңылыш пикир деп атам? Анткени бул курултай бир көйгөйдү чече турган же чечип сала турган жыйын эмес. Бул өзүндө айтып атат. Коомдук өкүлчүлүктөрдүн, элдик өкүлчүлүктүн кеңешүүчү жана байкоочу жыйыны болуп эсептелинет деп атат. Ошондуктан мен айтат элем, баягы баардыгыбыз эле урматтуу делегаттар дагы, урматтуу телекөрүүчүлөр дагы туура түшүнүш керек. Баардык эле айылдан биз ушул көйгөйлөрдү берип койдук, аны бая маселен милдеттүү түрдө чечип берет деген ойдон алыс болушубуз керек, оолак болушубуз керек. Ал ошол маселелер, ошол мектептин жетишсиздиги боюнча, жол куруу боюнча ар бир ведомство, министрликтер иш алып барыш керек. Алардын иши, ошол эле жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын иши, мамлекеттик администрациялардын иши. Ошондуктан бул мен ойлойм, бул айыл аймактардан берилген ушул маселелер, көйгөйлөр бүгүнкү күндө чогултулуп алынган. Булар боюнча мен оюмча ушул курултайга чейинби же курултайдан кийинби баягы порученияларберилип, өз ведомстволору баягы иштеп башташат деп. Рахмат. Уран мырза, сиз мынакей суроого жооп берип атып айтып калдыңыз, ушу курултайдын мааниси өзгөчө, башкача деп. Жогоруда айттыңыз, ушу баш атында жүрдүм эле курултайдын түзүлүшү, анын форматы жөнүндө ойлорум бар деп. Ошого токтолуп кетсеңиз, мааниси эмнеде негизи? Бул курултай деген ушул бизге айтып атпайбыз, мына парламент бизде. Ал деле курултайдын бир түрү. Бирок курултай деген бул система өзүнчө. Бул система биз кандайдыр бир орган деп түшүнүп атпайбызбы? Андай туура эмес. Курултайда мисалы мынакей Канбек жакшы ойду айтып кетти. Баары айтып атат азыр делегаттар. Биз тандалып келдик деп. Биз системаны өзгөртөлү дегенбиз ошо курултайда эч убакта шайлоо болгон эмес. Тандалып келген элдин арасынан эң мыктылары. Мына биз ошол райондон тандалып келип, анан келип область тандандан эң мыктысы Канбек экен, Канбекти биз төрөгө алып шайладык. Айылда шайлоо болгон жок. Биздин могу 20-нчы кылымдын аферасы бул жана бир киши бир добуш, анан 3 миллион бюллетенди чыгарып анан шайлоо. Жер жүзүндө 400'ге жакын профессия бар. Ошонун ичинде профессияда бул эме спортсмен, күрөшчү, балбан, бул жазуучу, бул бир таксист, бул политик. Жана Сенека деген философтун айткан боюнча политик деген бул эң ошол кесиптердин эң үстүндө турган киши. Саясатчы. Саясатчы. Биз ошол саясатчыны бүгүн шайлоого алып барып 3 миллион бюллетенди чыгарып шайлатып атабыз да. Башка бир сөз бар да, эгер идеяны талкалагың келсе аны сүрмөтөп алып чыгыш керек да. 3 миллион киши эч убакта жакшы кишини шайлап ала албайт.
Eğer oşu şaylo sisteması menen 3 milyon bülletin çıkartıp bir jakşı jazuuchunu şaylasak Çıngız Aytmatov jazuuchu bolmog emes. Eğer biz jakşı 3 milyon bülletin çıkartıp jakşı medikti şaylasak İsa Akılmay profesör bolmog emes. Bizden jeen tayke bölöbüz i koşnabız men aylındaşım dep ketmek. Ошондуктан мен айтарым биз бул шайлоо системасын өзгөртүүгө кириш керек. Бул курултайда биз ошону айтып чыгышыбыз керек. Ал бул курултайда шайлоо системасын өзгөртүш үчүн биз биринчи административдик аймактык реформага өтүшүбүз керек. Эмне үчүн бүгүн биздин мо саясатчылар чыгып сүйлөгөндө эле Америкада мындай, Европадан тигиндей деп билет. Анткени Европа, Америка ошол кыргыздын шайлоо системасы ошол курултайын алып алган. Мисалы Америкада 535 коллегия выборщиков деген бар. 51 штаттан шайланып келип, ошо президент шайлап атпайбы? Мисалы Юта деген штат, северде эли аз 3 киши шайланып келет. Калифорния чоң штат, 14 киши шайланып келет да, ошолордон президентти шайлап атат. Мына курултай системасы, мына ушул ер тандаган кишилер. Ооба, курултай негизи эле биздин тиги илгери илгертен келаткандар биздин каныбызга сиңген. Ооба. Анан биз Европаны мисал кылбасак деле дегеним да. Биз келатканда эмени акимди 12 айлык өкмөт бар бизди баарын чакырып алып айттык. Эмне үчүн мына элдер мондай көйгөйдү коюп атат бизге? Бизге курултайдын делегаттарына. Эмне үчүн ошону жергиликтүү ошо жерден чечсек болбойт? Анткени административдик башкаруу системасынын закону бар, мыйзамы, акимдер жөнүндө. Айылда сонун жазылган. Аким деген ошол жердеги чарбалык, административдик, экономикалык, социалдык маселелерин баарын чечет деп. А эмне үчүн чечпейсиң? Аким отуруп мен чече албайм. Анткени ал бүт бийликти баарын тең жогору жака борборго алып кеткен. Ага госрегистр баш ийбейт, архитектура начальник баш ийбейт, айылдыктыгы ким паспортный стол баш ийбейт. Ошондуктан бир жакшы сөз бар да Конфуцийдин. Бийлик менен байлыкты бир жерге чогулганда эл тентейт. 1,5 миллион эл усуна тентип жүрөт. Бийлик менен байлыкты элге бөлгөндө эл бийлигет. А көрсө бийлик деген бул кык сыяктуу экен да. Кык түйүн жана үйүп койсоң сасыйт, чирийт. А эгер ошону короого чачып койсоң ал жер семиткич. Ошондуктан бүгүн биз децентрализацияга өтүш керек. Могу жок бийликтин баарын тең жер жерге берип. Дагы бир мисал келтирип кетейин. Мисалы бийликти килограмм менен ченеп көрөлү. Кыргызстандагы бийлик 7 миллион килограмм. Ошо 7 миллион килограммды баарын алып келдик да ак үйгө үйүп койду, ал көтөрө албайт аны. Ошондуктан ошону баягы биз 44 районго бөлүп 7 областка бөлүп беришибиз керек. Полномочиянын бөлүшкөнү үйрөнүш керек. Кошумчаңыз барбы, урматтуу Урам мырза? Же болбосо мен бир суроом, Урам мырза, Кандыбек мырза. Бир суроом негизи эле сиз мынакей ушул делегаттардын шайланып атканы тандалып келген Чүй облусунан эң жаш экенсиз да. Мынакей мага буга чейин келип кетти. Сизди биз баягы суроо болуп атат да, жаш муун катары ушул курултайдан сиз эмнени күтүп атасыз? Эми курултайдын элдик курултайдын максаты бул мамлекеттик бийлик органдары жана жергиликтүү өзүнчө башкаруу органдарынын ишине байланышкан маселелерди талкуулоо деп турат да. Ошондуктан андан тышкары дагы мынакей бул курултай эмнеден келип чыгып атат дегенди дагы бир кишине айта кетишибиз керек болсо керек. Конституциябыздын 7-чи беренесинде элдик курултай деп жазылган берени бар. Аны президент Садыр Нургожоевич аны өзүнүн ыйгарым укуктарына дал келген 71-чи беренеге ылайык ал жарлыгын чыгарып анан убактылуу мындай жобо чыгарып атат. Ушул убактылуу жобонун негизинде бүгүнкү уюштуруу иштери жүрүп атат. Ушул жерде ушул жободо уруксат берсеңиз мен кагазда көргөзүп конкреттүү түрдө окуп берип коеюн. Бул жерде элдик курултай мамлекеттик бийлик органдарын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын иши менен байланышкан маселелерди ошондой эле төмөнкүдөй маанилүү маселелерди талкуулоо максатында өткөрүлөт деп. Бул жерде айтылып атат улуттук маданиятты, тилди өнүктүрүү жана кыргыздардын улуттук мурасын кайра жандандыруу деген пункту кетип атат. Андан тышкары Кыргыз Республикасынын элинин салттарын жана мурастарын сактоо, ошондой эле экология жана жаратылыш ресурстарын сарамжалдуу пайдалануу, региондор аралык жана этностор аралык талаш тартыштарды жана чыр чатактарды чечүү, улуттук каада салттар менен үрп адаттары заманбап жашоонун реалдуу шарттарына ыңгайлаштыруу деген маселелер коюлуп атат. Бул тема десек болот. Бул ошол курултайга коюлган
темалар деп айтсак болот да. Ушулар максаттары. Ушул максаттардын тегерегинде биз сөз жүргүзүшүбүз керек. Биз ошол жактан мен ойлойм, ушул маселелердин тегерегинде сөз кылышыбыз керек. Ошол эле мурунку бир ушул жерге келгенде мен да өзүм программамда бир айтып кеттим эле, кыргыз тили эмне үчүн өнүкпөй атат депчи, биз өнүктүргүбүз келип атат депчи. Подходторду, методторду алмаштырышыбыз керек. Жаңыча, заманбап өтүшүбүз керек. Эмне үчүн биздин бүгүнкү күнү кичинекей балдарыбыз 2 жаштан тили эмне үчүн орусча чыгып атат, же англисче чыгып атат деген. Эмне үчүн кыргыз тилинде сүйлөп чыкпай атат? Кыргыз бала бакчага барса дагы орусча сүйлөйт. Андайларды ар бирибиз көрүп атабыз да, өзүбүздүн балдарыбыз, неберелерибиз ошондой болуп атат да. Бул маселен баягы смартфон. Азыркы учурда смартфон, телефон, интернет, YouTube. Ал жакта контенттин көбү орусча же англисче кетип атат. Кыргызча контенттер аз. Жокко эсе. Эмне үчүн биз андайларды колдоно албайбыз? Эмне үчүн ошол эле орустардын Маша Медведь деген мисалы жана андай мультфильмдерин кыргызча которо албайбыз? Мисалы Казакстанга барып көрсөк же Өзбекстанга барып көрсөк, ошол эле мультфильмдер өзбек тилинде, казак тилинде жүрүп атат. Эмне үчүн биз колдоно албайбыз? Биз деле кылсак болот да. Бунун деле кадамдары бар, чечүү жолдору бар. Мен мурунта айтып кеткем, азыркы учурда азыр ага токтолбой эле коёюн. Кошумчаңыз барбы? Эмне биз каалайбызбы, каалабайбызбы, дүйнөдө өзгөрүүлөр болуп атат. Ааламдашуу. Бул Европада болгон жана кризистер, Америкадагы, Россия менен Украинада согуштар, бул нерсе баардыгы бир сценарий да. Биз эми биз кыргыздар ойлоно турган мезгил келди. Мындан ары кандай жашайбыз? Кантип алып чыгабыз бул кризистен Кыргызстанды деп. Мен ойлойм, ошону бизди алып чыгыш үчүн баягы эскиче ой жүгүрткөн болбойт. Эскиче башкаруу да болбойт. Биз азыр бир жаңысын ойлоп чыгарыш керек да. А жаң деген эмне? Ошол баягы эле ата бабабыздын унутулуп калган каада салты, нарктары. Мисалы биздин Кыргызстанда 4000ге жакын мыйзамдар, конституция, кодекстер, нормативдик укуктук актылар бар. Ошонун өзгөртүү үчүн бизгечи үч өлү гана жетиштүү болмок да. Биринчи административдик аймактык реформа, экинчиси шайлоо системасын өзгөртүү, үчүнчү сот системасын шайлоо кылуу. Ошо эмне үчүн мындай айтып атам муну административдик аймактык реформа деп. Мисалы биздин саясатчылар мисал кылып берген Америка 51 штаттан турат. Ошол штаттын эмеси губернатор бүт ошол жердеги маселенин баарына жооп берет. Германияда 16 земли деп коет, өзү жооп берет. А биздикилер жооп бербейт. Бизде ошол штаттын баарын үйүп койгон. Мисалы атайын штатты башкаруу системасын эметкен да көбөйткөн. Белоцкийде чакан айыл абдан жакшы компактын жашаган, бирок ошону алгандагы 2 айыл өкмөт кылып койгон Первомайский, Беловский деп. Аны эмнеге бир кылса болбойт? Эмнеге болбойт? Атайын баягы штатты бюджеттен акча жеш үчүн көбөйткөн да. А эмени кимди Москваны 17 миллион население, 12 өзүнүкү 5 миллион кирип чыккандары, ошону бир мир башкарат. Эми Сокулукту алып көрөлү. Өмүр бою Сокулук айылы өзү компактный бир өйүм болуп келген. Аны болсо экиге бөлгөн Крупский айыл өкмөтү, Сокулук айыл өкмөтү деп. Ошондуктан биз 453 айыл өкмөт эмес, компоновать этсек, аз бир 300 айыл өкмөт болмок. Область менен жанакы райондорду бириктирип, ошону бир аймак кылсак болмок. Ошондо 14 аймак койсок, 14 аймак ошо президенттин колуна кол, бутуна бут болуп бермек да, ошол жерде проблеманын баарын ошолор чечип. Ошондуктан мен курултайда дагы, курултайдын делегаттарына дагы, жалпы кыргыз элине кайрылышым керек да, биз жанакы каналды, биз жанакы жолду, клубду, бала бакчаны чечиш үчүн биринчи биз ким келет бийликке, ким бизди башкарат, кандай система болот, ошону өзгөртүш керек. Анан жанакы калган маселенин баары ал себептери жыйынтыгы, а себептердин бүт баары жанакы шайлоо системасынын болуп атпайбы? Ошондуктан бүгүнкү курултай өзүнүн максатына жетеби жетпесе дагы бир жакшы жашаан башталды да. Ошонтип элдин арасынан тандалып, а курултай деген бар экен, ушундай система болот экен, эл ичине ойлонуп баштады да. Мен ойлойм, бул эме курултайдагы өзүнүн бул жолу өзүнүн баягы эмесине жетпесе дагы, бирок кийинки акырындап биринчи жолу болуп атат. Акырындап акырындап эл түшүнүп баштайт курултайдын максаты эмне, бул кандай шайланыш, эме тандалыш керек, мунун кандай маселени көтөрүп чыгыш керек. Келечекте бүт бар ошол курултай алып чечилет деп мен ишенем. Ханбек мырза, сиз сөзүңүздү айтып калдыңыз, мени баягы ушул биздин Чүсар өзөн чүйдөн
тандалып алган 8 делегаттын мындай куратор же болсо башчысы катары төрагасы. Айтсаңыз, бүгүн мына сиздер акыркы болуп келип атасыздар. Буга чейин 6 деп сиздердин кесиптештер келип кетти, көйгөйлөр бир. Ошолордун баарын бириктирип, себеби 15 гана минутта убакыт берилет экен. Ар бир баягы областтан сүйлөп өзүңүздөрдүн маселелерди көтөрүп баягыл чыгуу үчүн азыр бүгүнкү күндө убактыңыз тарас калды. Бул убакытта иштер жүргүзүлүп атабы, себеби көйгөйлөрдүн баарын бириктирип айтып жетишиңиздер керек экен да. Милдеттүү түрдө бул ошол областта чогулган жыйындан кийин эле баягы 4 позиция боюнча делегаттар шайланган. Анын ичинде ошол төрагалык, андан кийин баяндамачы, эсеп комиссиясы жана аксакалдар кеңешине. Ал жерден ошол баяндамачылар менен өзүнчө район төрагалары менен милдеттүү түрдө бул жөнүндө иштер жүрүп атат. Ар бир район өздөрүнүн болгон маалыматын, көйгөй маселелерин бардыгын тең баяндамачыга берип атат. Баяндамачы даярданып атат. Бирок анан 15 мүнөт дегенден дагы кичине мындай канча мүнөт болот экен, канча киши сүйлөйт экен деген ал регламент менен бекитилет, бирок ал регламент азыркы күндө жок. Ал регламент ошол 25 күн аныкталат. Бирок азыркы маалыматтар боюнча 15 мүнөт деп атышат. Азыр ал боюнча милдеттүү түрдө иштер жүрүп атат. Баяндамачылар өзүнчө иштеп атат. Төрагалар өзүнчө иштеп атат. Бири-бирибиз менен бүгүнкү күндө баягы заманбап цифровизация мамилеси, бүгүн группалар түзүлгөн. Өзүнчө айылдардын, айыл аймактарда группалар бар. Андан тышкары райондордо группа бар. Андан тышкары Чүй областында группа болуп, ушул Чүй областы боюнча өзүнчө онлайн курултай түзүлүп калды. Жакшы экен анда. Анын өзүнүн иштөө эрежеси дагы бар. Мисалы ушул областтык жалпы группага баардык эле 218 делегат чыгып жаза албайт. Ал жакка өздөрүн райондорунда талкуулап алып чыгып, анан төрагасы гана жаза ала тургандай ушундай эрежелер иштелип чыгып, ошон менен байланышып бири бирибиз менен иштер жүрүп атат. Кошумчаңыз барбы, урматтуу? Эми биз ошо 9 баяндамачы шайланган Чүй боюнча. Биз сүйлөшкөнбүз. Ошо жалпы Чүй боюнча бир үч маселе алып чыгабыз. Биринчи райондун маселеси, экинчи областтын. Бул областтык маселеге мисалы Чүйдө 2 өндүрүш эме шаарлар болгон. Бул Токмок менен Карабалта. Давайте ошону жандандыралы. Баягы завод фабриканы баарын иштетип баштайлы депчи. Бул бир маселе. Анан ошондон мен өзүмдүн ой пикирим айткан балдарга, баяндамачыларга. Жайыл районунан шайланган жигит болчу. Үчүнчү маселе кылып, могу биринчи эки маселени чечиш үчүн үчүнчү маселени чечпей туруп чечилбейт ал. Давайте биз могу бири менен байланыштырып, ошон үчүн биз давайте системаны өзгөртөлү. Биз уже эскиче башкарууга болбойт. Уже айтып атпаймынбы, жана ааламда ушул доорунда биз каалайбызбы, каалабайбызбы өзгөрүү болуш керек. Эл ошону талап кылып атат, элдин мүдөсү ошол бир жаңылануу, бир жакшы идеяны көрүү. Ал азыр эл бир жакшы сулуу ишинин тегеринде бирикпейт. Азыр бир идеяны, жакшы бир ойдун, пикирдин тегеринде биригишет. Ошондон ошол пикирди элге берели. Эл эмнен талап кылып атат, эмнен суроп атат? Биз да ошону алып барып беребиз. Ошон үчүн элге бийликти бериш үчүн жана административдик аймактык реформага биз барышыбыз керек. Биз элдин кол алыш үчүн биз шайлоо системасын өзгөртүшүбүз керек. Мен жана баса берилип кеттим. 20-нчи кылымдын аферасы бул бир киши, бир добуш, анан жанакы жашыруун добуш деген. Кыргыз эч убакта жашыруун добуш берген эмес. Шайлоо системасы бул кандайдыр бир маселени чечкенден башка дагы тарбиялык мааниси болгон. Ошол жерде жалпы элдин көзүнчө өзүнүн ой пикирин айткан, элдин пикирине каршы оюн айткан баланын дагы ой жакшы батыр бала экен, могу өз пикирин айтып атат деп. Азыркы жашыруун добуш менен биз митайым, коркок 200 кишини тарбиялайбыз. Тиги жашынып алып башка кишиге шайлап бетиңе келип мен сени шайладым деп. Ошон үчүн бул шайлоо системасы тарбиялык Кыргызстандын курултайы, кыргыздын тарбиялыктан мааниси болгон. Ошондуктан бир киши бир добуш деген биз токтошубуз керек. Мына бүгүн кандай тандалып келди элдин баары? Ошондой эле тандаса, эч финансысы жок, эч каражаты жок эле шайласа болот экенди көрсө элдин арасынан жакшы кишилерди. Анткени жана мен айтып кетпедимби, кыргыздар эч убакта бир кишинин добушун санаган эмес, аны салмактап көргөн. Ошон үчүн Калыгул Олиянын добушу бүт көлөрөнү басып кеткен. Калыгулга добушун өткөрүп беришип, биз ушул кишиге ишенебиз, ушул биздин маселени чечет деп. Биз да ошону үйрөнгөн, айтканды үйрөнүшүбүз керек. Бирок биз каалайбызбы, каалайбызбы, жакындабы же бир кечирекпи, биз ошол системага келебиз. Акырындап мынакей 5 мүнөт убактыбыз калды. Сиздерге эрки микрофон берейин, урматтуу Урам мырза, Каныбек мырза, айтылбаган сөздөр же кайрылуңуздар болсо эрки микрофон. Ошол жалпы мен өзүмдүн шайлоочуларыма айтат элем,
Ошол биздин маселе боюнча, суранган бизде жанак мандагын түйү жок. Бизде ошо жанак бала бакчалары жок. Ооба, бул көйгөйлүү маселе жер-жерлерде. Бирок ошол маселелерди чечиш үчүн мен жанак айткан биз жана шайлоо системасын өзгөртүү, административдик аймактык реформага барышыбыз керек. Бизге 453 айыл өкмөтү, 44 район, 7 областтын кирүү жок. Дүйнө жүзүндө болгон 3 тепкиштүү бийлик бар да тепкиштүү. Бул республикалык деңгээл, аймактык, анан кийин жергиликтүү местный самоуправление. Биз ошого өтүшүбүз керек. Качан биз жергиликтүү элге бийликти бергенде, ошол жерде бала бакчада болот, ошол жерде жол да курулат, ошол жерде жана маданият үйү да ремонт болот. Рахмат. Ханбек мырза, сиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу көрүп жаткан делегаттар. Бул элдик курултайга 1074 делегат баардык Кыргыз Республикасы боюнча, өлкө боюнча тандалып келип атат. Анын 1036 айыл аймактардан, 28 чет элде жүргөн мигранттардан жана 10 конфессиялык уюмдардан ушинтип келип түзүлүп атат. Бул жерде баягы ар кандай коомдо ушак айтын сөздөр жүрүп атат. Бардыгына так аргументтүү, туурабы, чынбы деген маалыматтарды да өзүңүздөр издеп, анализдеп карап көрүңүздөр. Мына ар бириңиздердин айылыңыздарда ушундай делегаттарды тандоо иш-чарасы өттү. Өзүңүздөр да катыштыңыздар. Катышпасаңыздар кантип тандалганы боюнча сиздер ошол айылдаштарыңыздардан билип алсаңыздар болот. Ошондуктан баягы жежурлар баратат. Жежур адамдар кайра эле курултайга чогулуп атат. Бийликти жактаган адамдар барып баягы ошол курултайга чогулуп атат, делегат болуп атат деген кур сөздөргө ишенбөңүздөр. Биринчиден мынакей биз өзүбүз дагы мына Уранбайке экөөбүздөн айтып өттүк. Биз ошол айыл аймагында кандай болуп тандалганыбызды, андан райондук деңгээлде, анан облустук деңгээлде кандай шайлоо тандоолор жүргөнүн бардыгын тең айтып көрдүк, өз көзүбүз менен көрдүк. Мына мен бүгүнкү күнгө чейин бир да бийликтин камчысын чапкан жаран эмесмин. Мен балким оппозицияга жакын жарандардын катарын, баягы сын пикир айткан, бирок аргументтүү сын пикир айткан жарандардын арасын толукташы мүмкүн. Мага окшогон, мына Уранбайкеге окшогон жарандар, активдүү жарандар бүгүн делегаттарга тандалып келип атат. Ошол сиздердин үнүңүздөрдү элдик курултайда жеткизебиз деген биз да үмүттөбүз. Ар бир делегат, ушул ар бир айыл аймактан чыккан делегат бардыгын тең үнүн жеткизебиз деген үмүт менен келе жатат. Кудай буйруса ушул курултай өз максатына жетип, кийинки өлкөбүздүн багытын тандап алып, мындан ары бизде жакшылык жана ийгиликтер болот деген ишеним бар. Рахмат. Сизге да кошулуп кетем. Ханбек мырза, урматтуу Уран мырза, айтканыңыздар келсин. Чындыгында эле бул элдик курултайдан биринчи биздин кыргыз жарандарынын үмүтү өтө чоң. Бекеринен электен өтүп шайланган жоксуңуздар. Кудай буйруса алдыга коюлган ушул курултайдын максаттары орундалсын. Биринчи курултай бул жерде албетте өйдө ылдый болушу мүмкүн. Андан аркысында ак жол сиздерге каалап, курултайыбыз кыргыз үчүн, кыргыздын келечеги үчүн, биздин жаштарыбыз үчүн мынакей көтөрүлүп аткан ушул биздин каада салт өрп адат, биздин идеологиябыз үчүн улуттук жакшы иштерди алып барат деп ишенебиз. Убактыңыздарды бөлүп келгениңиздерге ыраазычылык билдиремин. Рахмат дагы бир жолу, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ушуну менен биздин программа соңуна келип жетти. Биз менен чогуңуздарга ыраазычылык билдиремин. Амандыкта, сак саламат болуңуздар.